Саламатсыңарбы, кутмандуу кечиңиздер менен! Мен Алина, 8 жаштамын. Чоң энем Салтанат, чоң энем Сибирский здоровьяда иштегендиктен, ушул витаминдерди Арген абам экөөбүз ичип атабыз. Жайлоодон бээнин сүтүн ичип атканда дагы ушул витаминкаларды дагы чоң энем берип аткан. Бул грипп болгон жокпуз. Бул витаминка ичинде 11 витаминка бар. Тапивишка сөөктү өстүрөт. Бул зрение, көздүкү. Бул мармелад. Витамин кальций. Бул Лифасан Е, кишечник. Бул деген сироп, иммунитеттики. Бул мазь эме, кыштата муну чоң энем артыбызга сүйкөп, денебизге сүйкөп берет. Бул элвешен, тиштики, тамактыкы. Ооруса, ушундан айыгыш керек. Бул ангина, оозулуу болгонго. Бул корен. Корен деген биз деген температура, эгерде ооруп, бутубуз сыйрылып, денебиз, башыбыз сыйрылып, мурдубуз сыйрылып эгерде калса, бул сыйпасак, бул деген корен жардам берет. Температурага дагы корен жардам берет. Балдарыңызга ушул продукцияны алып ичкенге сунуштайм.